Buna kelimat edildi. Tangırtı sizler için bayağı yoga menin maşığının yolları toğrasında genelirek malumat verdik. Belkim sizler için bayağı en bunda bir çetine karap kurgunda оңой көрүнөттө, абдан эле оңой көрүнөт. Жазага келгенде кыйын, бирок сиздер сөзсүз түрдө баягы жеңилинен баштаңыздар, алгач баштап жаткан болсоңуздар, жеңил ыкмалар менен, жеңил түрү менен баштап, андан соң баягы кыйын методдорун өтсөңүздөр болот деп айта кетмекчибиз. Анан кесиптешим, ушул тапта сиздерге суроо бергим келип турат, сиз эртең менен ойгонгондо кантип ойгоносуз? Күндө ар кандай ойгоном негизи. Жумуш планыбызга жараша. Жараша, э? Манайга жараша. Манайга жараша. Кандай түш көрсөсө ошого жараша, э? Сөзсүз түрдө. Анда эмесе, дал ушул тапта, азыркы тапта таң эрте уйкусун, татты уйкудан ойгонуп бизге келген мейманыбыз бар. Маданият жаатында кеп кылууну туура көрүп турган очурубуз. Бүгүнкү күндө мынакей жаңыдан клиптер тартылып, элдин назарына коюлуп жаткан учуру. Студиябыздын мейманы татынакай супсулуу айым Клара апас. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Кутман таңыз менен дейли. Кутман таңыз менен. Уйку ачылды, баары жакшы. Маанай сонун. Ачылды, эрте эле турдум. Кыйналган жоксуз, э? Жок, кыйналбайм. Негизи эле эрте турганды жакшы көрөм. Жумушка дегендей, балдарга дегендей баарына маани берип, эрте турганга аракет кылам. Бүгүнкү таң сизге эмнеси менен айырмаланды? Бүгүнкү таң күн жылуу. Билбейм, сиздердин эфирге барам деп. Ошол эле өзгөчө. Жакшы даярдык. Бардыгы эле окшош бирок. Маанайда барайын деп. Жакшы эле келдим. Анан Клара айым мынакей айта кетсе, студияга келип калыпсыз. Биринчиде кош келипсиз. Анан дал ушул тапта мынакей ушул сиздин чыгармачылыгыңыз туурасында кеп кылалы деп турган учурубуз. Анан алгач өзүңүз туурасында айтып берсеңиз. Өзүм тууралуу айтсам, мен деле музыка тарабындамын. 2001 жылы Бүбүсара Бейшеналиеваны бүткөм. Аны бүтүп, ал кездерде опера балетте иштедик. Баягы айлык маанай аз болгондо, көп бир туугандарым Казакстанда жашачы. Анан ошол жака кетип калдым, 20 жыл ошол жакта турдум. Чыгармачылыктан алыс болдуңуз? Чыгармачылыктан алыс болдум. Анткени билбейм, биринчи турмушка чыктым, анан балалуу болуп ушундай убакыттар тез өтүп кетти. Азыр деле баягы баары айтышат, сахна эч качан кеч эмес деп. 20 жыл ошо Казакстанда турдум, анан баары музыкага жакын болгон эле жүрөгүм ооруйт экен. 2017 жылдары ошо чет өлкөдө Малайзия шаарында бир жакшы конкурс фестиваль болду. Ошо Казакстандын атынан эмес, Кыргызстандын атынан өзүм бир 4 ай даярданып, ошол жактан биринчи очерет баштадым. Баракелди, баракелди. Малайзиянын үч шаарында. Бир мындайча айткан бир 20 жылдык тыныгуудан кийин болуп калабы? 20 жылдык тыныгуудан кийин өзүмдү бир текшерип көрөйүн деген мааниде 4 ай даярданып, барыктап, ал өлкөгө жагыш керек экен. Бардык жаамат жагынан анан жалгыз эле бардым. Бир бала, кыргыз бала ошо бий жагынан жардам берди мага. Жакшы наамдарды алып келдим. Эстрада жаатында болду ал, э? Эстрада жаатында, бий жаатында ошо мюзик анан дэнс деп коет экен эки жагынан. Бийди ошо Казакстандан Кыргызстанга келип, бийлерди үйрөнүп, ошо жалын бийди үйрөнүп, ошентип ошол жактан жакшы ийгиликтерге жетишип, анан 2017 жылы эле 18 жылы көчмөнгө бияктан көп эмелер текшерүүлөр болду. Баягы костюмдарды, ырларды деген этнос стилде ал жака өтүп, ошо көчмөндө дагы катыштым. Баракелди, баягы узак убакытка созулган тыныгуудан кийин кайра чыгармачылыкка кайтуу кыйынчылыкка турган жокпу? Кыйынчылыкка деле турбайт экен. Баягы өзүң биринчи очерет өзүңдү даярдашың керек экен, баягы үн жагынан дегендей өзүңдүн фигура деп көрсөм орусча тапкан ошол жактарыңды жакшы сактап, өзүңдү жакшы алып жүрсөң эч качан эч нерсе кем болбойт экен. Мен наоборот азыр ойлойм, балдарым чоңоюп, мен музыканы эки жолу окудум десем жаңылышпайм. Анткени азыр кызым 18 жашта, ал биринчи класстан баштап Мукаш Абдыраевди окудук, пианистка. Аны да ошо чет жактарга алып барып, аны менен да жүрдүм. Демек баягы ак канарыктан сабак аттап, кызыңыз сиздин жолуңузду жолдоп аткан учур экен. Кызым менин жолумду жолдоп
атаустагы дирижер. Чыгармачылык үйбүлү. Чыгармачылык үйбүлү, бирок ал киши деле ал жагын эметкен жок, улаган жок, анткени эми жетиштүү дедик да бизди. Анан азыр ошо кызымды дагы көтөрмөлөп жакында жакшы жетишкендиктерге Италиядан биринчи орунду алдык мо? Баракелли. Дүйнө жүзү боюнча Испания, Франция, эми ошо кызымды ошо баягы биз чынын айтканда мен ата-энем музыкага кечирээк бериштир дагы, эми баягы айылда өстүк барыбыз. Мен ошо 23 жашымда баштагам музыканы. Анан кийин мен түшүндүм, ошо балдар музыкант болуп эле койсун депчи. Музыкант өтө кыйын. Аны улаш керек, бир чыгарыш керек да. Анан ошо кызымды ошо биринчи классынан баштап эле бир ошо шыгы болду да. Анан эми ойлодум, би чыгылбайм, башка ыр чыгылбайм, бир инструмент ойногон жагын эметели деп. Анан жакшы, азыр буюрса дүйнө жүзү боюнча келатат. Жакшы. Анан ошо өзүмдүн көбүнчө эмемди балдарыма арнап коюптурмун. Эми азыр жакшы. Азыр мага алар дос. Ооба. Чогу. Бир жерге чогу барабыз. Алар мага жакшы көмөк берет. Үй бүлөлүк ансамбль. Ооба, чындыгында эле анан мынакей ушул Пүрсө казак жергесинен азыр Кыргызстан келип чыгармачылыкты кайрадан жандантып турган учурубуз кандай? Ырларды, кайсыл репертуарларды толуктап аткан кезиңиз азыр? Мен ошо студент кезимде эле Динарбек Мединовтун Келчим ага деген ошо сени эңсеп сагынам деген темасы ошондой экен, а мен Келчим ага деп ырдап жүрчүмүн. Бирок ошол кишини баягы буйругу экен, арадан 20 жыл өтсө дагы эч бир ыр чырдабаптыр ал ырды. Ошол чыгарманы. Ошол чыгарманы. Ошол кишини мен ошо Казакстандан келип таап, ал көлдүк киши экен. Ал кишиге экөөбүз жолугуп, ошол ырды сурап, сөздөрүн туура ырдаганга багыт берди, уруксат берди. Ошол ырым биринчи чыкты. Ооба, ал туурасында баягы клип дагы тартылган э, чындыгында мына туура бир жыл аралыгында болуп калды. Жакшы, өзгөчө бир сюжет, өзгөчө чыгарма. Анан кийин ал ырды эмне болуп тандап калса, ошол ыр жүрөгүңүзгө жагып калдыбы? Ошо окуп жүргөндө эле ушул ырлар баягы мурунку эски ырчы эжекелерибиз ушундай стилде ырдап жүрүшкөндө эле ошол ырдын кайырмасын эле кайта кайта ырдай берчүмүн. Анан мен баягы акырында мен ойлодум, ушул ырды мен эмнеге ырдабаска? Эч ким башка ырчылар ырдаган жок. Мен авторун табышым керек, баягы уруксат сураш керек дегендей, билбейм ушул ыр мага жүрөгүңүзгө жакты. Жүрөгүмө жакты. А так мындай башка деле бирөөгө ашык болуп же бирөөнү эметип андай деле болгон жок менде. Просто ушул ырды мен аягына чейин жеткизүү максат болду. Бирок аягына жеткизип, клип түшүрүп, буюрса уруксатын сурап чыкты клип. Ооба, ушул тапта биздин көрүүчүлөрүбүзгө баягы эң сонун бир таңыр таңкы маанай болсун деген жакшы бир сөз айта кетелди. Ошол учурда эгерде көрүүчүлөрүбүз үчүн бир чыгармасы кандай болот? Макул. Кайсы чыгарманы дейсиз? Жакында бул Жамиля Муратова эжекебиз, композитор, ырчы эжекебиз менен да иштешип баштадым. Ал эжеке мага жакшы бир ырын берди. Балдарыма чырак болуп жанайын деген. Анткени эстрадага эч качан жаш чексиз деп ошол ырды ырдабайсыңбы, акырына жеткизбейсиңби деген. Жаңы эле Рамис Алиевдин аранжировкасы менен ошол ыр чыкты. Эми жакында, может, бир эки айда клип чыгат. Буюрса жаз айларында бизден эксклюзив катары кетет деген шайтабыз. Кетти. Өмүр деген суу сыяктуу шараккан, буюм эмес бүрөлөргө карматкан. Шашпаңыз. Турмуш деген чакмак алат өйдүлдүй, мамилең деп өзгөртпөгүн адамга. Турмуш ичине жаңылып калып. Жок, эч нерсе эмес, эч нерсе. Анткени жаңы ыр, жаңы жаттап аткам. Кечирим сурайм. Ооба, жок, эч нерсе, чындыгында. Бирок ошол учурда дал ушул чыгарманы аткарып бергениңизге терең ыраазычылык билдирөбүз. Анткени жаңы ыр экени билинип турат, жаңы чыккан. Буюрса мынакей элдин назарына да коюлат дал ушул чыгарма. Анан кийин мынакей үй бүлөлүк чыгармачылыктасыздар. Үй бүлө жалпы жондон чыгара, баягы жолдошуңуз дагы, өзүңүз дагы, кызыңыз дагы. Анан чынында ой келеби, бир ансамбль түзүп алалы, бир үй бүлөлүк бир чыгармачылыктын очогун бир жандыралы деген?
чынын айтканда андай жок. Анткени жолдошум деле ырдайт, дирижер, бирок чыгармачылык жактан ал киши алыстап, өзүнчө жеке бизнес менен айланат. А кызыбыз экөөбүз ансамбль деле кургубуз келбейт. Ал негизи классика. Ал жөн гана ойнойт. Ал ошо ойнойт, ырга көп кызыкпайт. Эстрада жагын өтө деле колдобойт. Мындай классика жагын колдойт. Жагыңы чыгармаларды издеп атат. Мисалы, дүйнө жүзүндөгү ошо авторлар Шопен, Бах деген Моцарт. Ошол кишилердин туулуп өсүп, канча жашында чыгармачылыкка багыт берип, ошо эмне себептен ошо чыгарманы тандап, кайсы жерде жашап, кандай эметкен артында издөөнүүлөрүн көргүсү келет. Ошо шаарга барып, мисалы Шопен кайсы шаарда төрөлгөн, эски шаарда, эски үй бүлөдө, мындай жакыр үй бүлөдө ушундай эмне үчүн ушундай болуп чоңоюп, ушундай жактарын изилдеп өзүнчө бир кыялдана берет. Буюрса кыялдары жакшы ишке ашып келатат. Ошо дүйнө жүзүнө баягы өзүн аябай мындай пиар кылгысы деле келбейт. Ошо изденүүнүн артында эле. Ошо бир чыгарманы көшөгөн артында эле изденүүнүн үстүнө жүргүзүш керек. Бир чыгарманы ушу ошол киши ойногондой ойнойм бит. Анан могу Кыргызстанды дүңгүрөтүп мындай өзүн бир мактап андай эмеге деле көп мактанбайт. Жөн гана ушу элдин адам болуп дагы артында дагы жакшы окуучулары келатат. Буюрса ошолорго мындай жакшы тарбия берип өзүнүн атын калтырып ушундай изилдөөдө. А мындай шоу бизнеске өтө деле жакын эмес. Бирок канча да бир убагы келгенде балким талантына күбө болобуз деген ишеничтебиз сөзсүз түрдө ушул музыка жаатында деп. Анан кийин кайрадан кайта турган болсок, буюрса мынакей дал ушул жогоруда аткарган чыгармаңызга клип тартабыз деп калдыңыздар. Ага баягы сюжеттери, мазмуну даяр болуп калдыбы буюрса? Негизи балдарыма чырак болуп жанайын деген көп эле азыр клипмекерлер айтып атышат. Балдарды ээрчитип, балдарды кучактап, анан ата эне ушундай негизи эле окшоштордуго азыр клиптери. Бирок менин өзүмдүн жеке оюмда андай эмес. Мен наоборот мындай кыргызча айылга барып мындай малдардын жанында өзүмдүн бала чагымды элестетип кичинекей чагымда оюнчук жок эле, биз айылда шифрлар менен ойноп, топурактар менен, топтор менен ойноп ушундай бала чагымды элестетип тарткым келет. Бирок анын дагы сюжетин до конца режиссерлорго бир жолдомо берип кеттиңиз окшойт ушул жерден. Эгерде буюрса тарта турган болуп калсаңыз дал ушундай жаатты айтор ийгиликтүү чыксын. Анан кийин негизи эле баягы мисалы 20 жыл аралыкта чыгармачылыктан алыс жүрдүңүз, анан ой келет беген ошондон ары ушул чыгармачылык таштап эле башка жаат эле ушул жеке ишкерлик жаатында эле кете берейин деген? Жеке ишкерлик жакты деле өздөштүрдүм. Баягы адамда көп эле өнөрүбүз бар го, мисалы ал жагын деле алып жүрүш керек экен. Баягы шоу бизнесте жүрсөң деле, ырчы болсоң деле баары бир баягы бул жакта каражат болбосо ал жак деле өспөйт экен. Ооба, ал жакты деле алып келатабыз буюрса. Бирок баары бир жүрөгүң музыка дегенден кийин эмнеге мен өзүмдүн профессия менен иштебегенге мен эмне үчүн аны окудум эле? Же нота билбесем бир жөн. 5 жыл ушул улуу инсандар Калым Молдобасанов, Насыр Давлесов ушул кишилердин колунда окуганбыз. Аябай алар мындай катуу кишилер болчу. Ошо бизди аябай катуу үйрөттү музыканы. Ыйлаган убактарда болчу. 3-чү курстан мен барып алып, не моя профессия деп мындай айтып, ошондо Калым Молдобасанов, ай, сен кандай кызсың деп. Ошол кишилерге азыр аябай ыраазымын. Агайларыма ушунчалык, сен окуй турган кызсың, сен бийлеп алып кайка барасың деген урушкан күндөр. Азыр ушунчалык ошол кишилер көзү өтүп кетсе дагы сүрөттөрүн баягы мага колуңду мындай кыл, тигиндей кыл деп дирижировать эткенде колго чаап ошолор али эсимде. Мен өтө ыраазымын ушундай кишилердин, инсандардын колунан окуганым. Ошолордун эле сөздөрүн мен азыр кызыма кайталайм. Ал дагы кээде мындай
көңілі жоқ болып қалған кезде позитив беріп, сен деген қиын адамсың, сен деген қолыңда бар, өнердің бар, менікі үнімде осы сен қолыңда. Сен деген қиын адам болшың керек, сен деген мұндай болшың керек деп, жақсы жақтарын айтып, көңілін көтеріп тұрам, алдайым. Ем, алдайлы бала, баяғы, кейде ойнауысы келбей уже, тажап қалады, алу ақтарда башқа жаққа әрекет. Алақсытуменен әлі келдік мұна азыр ем, чоңойып 18 жашқа, емі түшініп, ал оқушыларына үйретіп, ал оқушыларына алдап, вертемен кет баратса. Қызыма конфеттен алып алайыншы, мама булочкадан алып алайыншы, может, көңілі жоқ келеді тош керек деген. Бәлкім, ұшындай жақшы әмелерді, бір-біріңізден бір-біріңіз үйреніп тұрады кеміз, да? Сіз. Ошол. Анан жолдошыңыз тарапта қолдау қандай болады? Жолдошым әмі өзі ұшы шығармашылық жақта болғанның кейін көңілі түшінеді. Башында кичине мындай кызгануучтар болчу. Башында сразу эле мынтип ырдап эметип кеткен жокмун. Бир жылдары экөөбүз бир махабатташтан ырдап, ошо анда Казакстандан Кыргызстанга келип, бир кийимдерди алып, бир студия эмеге барып, клип түшүп, ошондой убактарыбыз болгондо мындай неудачно болуп калды ал убакта анан. Мага жаккан жок, кыйын экен деген сөзү ошо кезде эсимде калды. Анан ал киши кичине жумшагыраак болгону мындай көп эмелерге чыдай албайт экен да. Негизи мырзалар баягы кичинеэрек болсо кыйынчылыкка чыдабайт экен. Азырмы шоу бизнесте эми ар ким ар кандай ырчыл, кээде мындай сынап сүйлөп коет, кээде күлүп коесуң, ал киши мындай кичине токтоо, а мен бардык жерге сүйлөшүп да кетем, күлүп да кетем, айтып атса деле көңүл бурбайт. Карама каршысы сезсесе андай болгум келбейт негизи. Менин азыр муну бияка шоу бизнеске аралашкан эч ким деле мындай сыноого калып же мындай эме андай күндөрүм жок. Баары менен жакшымын, баарын жакшы көрөм. Анан ушу жолдошум эң биринчиден ошо киши колдойт. Ошо киши менин спонсорум. Алып барган жерге алып барат, бардык жагын мындай кылбайсыңбы, мол жери мындай деп көп жеринде сын пикирлерди айтып турат. Анан кээде жакпаганын айтат, ол жарашпаптыр сага, андай кылбай мындай кылып көрбөйсүңбү. Биринчи көрүүчүңүз экен да? Мага караганда ал көп эски адамдарды таанып, ырчы композиторлорду. Анан мол кишиге барып көрбөйсүңбү, может үнүңдү башкача кылып эметип, опера балетке эмес алда иштеген, ошо жактарын жакшы эметип турат, колдоо көрсөтүп. Анан чогуу эле жүрөбүз. Анан кээде ал баргысы келбеген жака мени деле жиберет, андай кызганыштар деле жок, наоборот мени көтөрүп турат. Ооба, ооба. Анан негизи эле баягы айымдар ушу чыгармачылыктагы айымдарга башынан айтып келем, баа берип келем, ушу бир тарабынан үй бүлөнү караш керек балдар менен, баары бир балдардын окуташы деген бар. Анан өзүн да караш керек, кантсе дагы айым анан ошол эле учурда мынакей чыгармачылыкта дагы ошондой эле мына жеке ишкерликке да жачып убакыт табылып атабы? Убакытты негизи жалко болбош керек да. Жалко болбош керек. Анан кээ бирлер айта берет, возрастым келди, анан андай болбойт, мындай болбойт деп. Менин оюм негизи жеке өзүмдүн оюм, мен эми мактанбайм, бирок бардык жагына үлгүргөнгө аракет кылам, жеке ишимди дагы кылам, чыгармачылыкты да алам. Эрте менен туруп балдарыма дагы көңүл бурам. Мисалы ар бирине балдардын ар кандай кыялдары болот, жолдошуңда кыял болот, тууган туушканда кыял болот. Мисалы баарын эле анан баарына эле күлүп берсең деле болбойт, бирок баягы өзүңдүн кыялың менен айткан жерден айтып, көтөргөн жерден көтөрүп бардыгына үлгүрөм. Бир бала бир кызым, ошо экөөнү эң биринчи эрте менен көңүлдөрүн ачканга беттеринен өөп жакшы маанай тартуулайм. Андан кийин өзүмдүн пландарым менен иштейм. Өзүмө күнүгө мен эрте менен мындай кылышым керек, андайын тиги жумушума барып, андайын тияка бара калсам, семирип келатсам, кой мен ар тайга алайын. Баягы ушул тема бардык айымдарда, бул табигаттан окшойт. Табигаттан эми бардыгы эле жагына үлгүрсөң болот да, жалко болбош керек. Мисалы мен барам спортко, барам, тамакты азыраак жейм. Ал спортко кээ бир айтат үлгүрбөйм, анан
Мисалы, мындай кылам, мындай кылам деп. Эрте менен деле убакыт болот, кечинде деле убакыт болот, анын үйдөн деле убакыт болот, да? Ошол бардык жагына үлгүргөнгө аракет кылыш керек. Анан ошо сиз айткандай, жолдошуң колдоо көрсөтүп турса, жаман көрбөсө, ошол жактын баарын алып жүрсөң, анан өзүңдүн келбетиң менен анан элге жагасың, элдин адам болосуң, анан башка эчтекенин деле кереги жок. Мынакей Кларайым, буйруса. Буюрса бизге мынакей студияга келип жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп жатасыз. Эми кийинки келгенде дагы кандай жаңылыктар менен кайсы чыгармаларды алып келейин деп турган учурубуз? Бир пландар боюнча бир топтоло кетсек. Учкай, эгер сыр болбосо. Пландар болсо, ошо азыркы ошо балдарыма чырак болуп жанайын деген ошол ырымды жана унутуп калган ырымды жакшы жаттап, жакшы жаздырып, буюрса бүтүп, анан ушунуму кичине күн жылыса, ошо жана өзүмдүн кыялым боюнча жакшы жерден клип түшүрүп, анан аны чыгарсам, андан кийин ысык ата арашан деген ыр, алдагы эски ыр, ошол ырга даярданып атам. Ошол ырды дагы клип кылып, аны дагы бир жакшы ошо өзүнүн авторунан сурап, баарын суроолорун эметип алып койдум. Аны да ошо жакшы ушунун артынан эле биринин артынан бирин жумуштарымды бүтүрүп койсокмо, күн жылыда, жакшы маанайда жазда. Үйдөгү убакыт ашты. Анан кичине тыныгы менен дагы артынан дагы даярдана бериш керек негизи. Шоу бизнесте ошо биринин артынан бирин, эми баягы каражат болсо, анан сабактарга барып турам, вокалга. Ал жагына дагы көп көңүл бурушум керек. Ошол эле менин эмем жаңылыктарым. Анан баягы каждый ырга жаңы костюм дегендей ошо костюмдарды тиктирип. Аба, буюрса, баягы чыгармачылыгыңызга ийгилик каалайлы дейли. Баягы билек туруп эмгектенип баштаган экенсиз, азыркы тапта буюрса дагы чыгармачылыгыңыз дагы да болсо чыгармачылыгыңыз баягы ташкындай берсин. Баягы бизде айтып коет го, чыгармачыл инсандарыбыз дайым чыгармачылык тачкалык болсун. Сизде ар дайым бир изденүү үстүндө эле жүрүңүз деген ишенчтебиз. Буюрса жаз айларында дал ошол жогорудагы чыгарманын клиптерин биздин телеканалдан эксклюзив катары беребиз деген ишенчтебиз. Буюрса дал ошол жерден сиздердин назарыңыздарга коебуз. Ал эми бүгүнкү студиябыздын мейманы мынакей бага канчада кыргызда жакшы нерсе бар, шибегени капка ката албайсың деп коет. Дал ушул талантты кайрадан аркалап, дал ушул талант менен кайрадан элибиздин алдына ушул ырчылык өнөрүн тартуулап келе жаткан биздин эң сулуу татынакай айым Клара апабыз кайрадан бизге келет деген ишенчтебиз. Буюрса, сиз үчүн эшигибиз ачык. Ал эми таңкы эстүү программасы көрсөтүүсүн алга карай улантып берсин. Бизде алдыда дагы мейманыбыз бар, ал мейманыбыз менен дагы эң сонун жылуу маек курабыз деген ишенчтебиз. Сөзсүз түрдө, андыктан бизден эч кайда алыстабаңыздар дейли.